Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Агайдын устаттык өнөрү китебинен номер 2-чи сабак: Устат атаңдан улук же улуу устаттын өрнөгү тууралуу сөз деген пикир менен таанышасыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Мындан бир топ жыл илгери алыскы Лейлек райондагы номер 3-чү эксперименталдык гимназияны уюштуруп, бүгүнкү күндө да анын ысык суугуна чыдап, оппол тоодой жүктү жонунан түшүрбөй, жооптуу да, түйшүктүү да, ардактуу да мугалимдик, устаттык кесипти, гимназиянын жетекчилик милдетин да татыктуу аркалап келе жаткан инсан, мен сыяктуу мугалимдердин мугалими Гапар Мадаменов агай жөнүндө, анын устаттык өнөрү жөнүндө сөз кылуу, пикир айтуу шакирт катарын менин милдетим да, парзым деп да эсептейм. Бала окутканды окутуучу дейбиз, бирок алардын баары эле устат деген улуу наамды алууга акысы жок деп айткан экен немец элинин улуу акыны Гёте. Урматтуу угармандар, көңүл буруңуздар, Бектурсун Алымовдагы устат жөнүндө эң сонун айткан кеи бар: шакиртиме кат деген педагогикалык публистикасында. Баланы тарбиялап адам кылып чыгарууда устаттын парз милдети ары эбегейсиз зор, ары татаал. Чыныгы устат кандай шартта болсо да келечектин ээси боло турган инсандарды тарбиялайм деген улуу максаттан тайбайт. Ал ушул ыйык нерсеге бүт жан дили менен умтулса гана, өз кесибине ыйманы таза болсо гана, ата журт менен эл алдындагы узыйпасын аткарган болот деп жазганы бар. Устат деген наамга кандай адам татыктуу деген суроого жогорудагы эки залкар инсандын таамай таасын айтылган сөздөрү менен жооп берип жатып, дал ушул мүнөздөмө Гапар агайдын инсандык сапатына, устаттык өнөрүнө төп келерин сыймыктануу менен белгилемекчимин. Агайдын алыскы Лейлек райондагы айылдык гимназиясында элдин балдары үчүн эмгегин, өмүрүн, ден соолугун аябастан арнап, талыкпай иштеп, ийгиликтерге жетишип келе жатканын, анын бүгүнкү күндө акыбети кайтып, үзүрү ата-энелерге, окуучуларга тийип жатканы алаканга салгандай көрүнүп турат. Гапар Мадаменов агай жетектеген, окутуп тарбиялаган окуучуларын райондук, областтык, ал тургай республикалык олимпиадаларга жыл сайын катышып, байгелүү орундарды ээлеп келе жатышы. Менин да аталган гимназияда 3 жыл, тактап айтканда 2001-2003 жылдары эмгектенип, эксперименттик иштерге, лабораториянын иштерине катышып, райондук, облустук, республикалык жылдын мугалими 2003 конкурсунда ийгиликке жетишкендигимдин өзү да канчалык эмгектин, түйшүктүн жемиши, натыйжасы экендигин айтпаса да түшүнүктүүдүр. Кандай шартта болсо да бүт өмүрүн, ден соолугун келечек ээлери болгон балдарга арнап, баш оту менен күйүп бышып эмгектенип жаткан агайыбыз Гапар Мадаменовго чын ден соолук, узун өмүр, албан-албан ийгиликтерди каалап, шакирти катары чын дилден ыраазычылыгымды билдирүү менен бул куттуу китепке да ак жол тилейм. Батма Абдухамидова, педагогика илимдеринин кандидаты, Кыргыз Билим Берүү Академиясынын Кыргыз тили жана адабияты кафедрасынын башчысы, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн отличниги. Урматтуу угармандар, сиздер агайдын устаттык өнөрү китебине жазылган пикирлер менен таанышалдыңыздар. Кийинки чыгарылыштарда эң сонун темалар менен таанышаласыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, биз менен болуңуздар.